Шайлоонун канчалык деңгээлде таза өтүп жатканын билүү максатында өзүбүздүн журналисттик иликтөөбүздү жүргүзүп, Ала Ай районунун Гүлчө айылында жайгашкан бардык шайлоо тилкелерине барууга аракет кылдык. Кызыгы, номер 5411 шайлоо участкасына барганыбызда өзүнүн ким экендигин тааныштырбаган жаран биздин сырттан көзөмөл жүргүзүүбүзгө терс пикирин билдирип, журналисттерге копол мамиле жасоого киришти. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, э? Анан алып, анан алып кой. Мына, мынасын алып кой. Братчика, жүр, сатып. Урганы. Э, кармаган акыңар жок. Эмнеге кармап атасыңар? Эмне кармап атасыңар? Аке, биз өз ишибизди кылтабыз. Могу жерде милиция бар, эмнени карап атасыңар силер? Ортасы барго, эмнени карап атасыңар силер? Ажыратып койду го, эмне кылышып? Э, кандай ажыратасыңар? Сөз камера. Аке, уруп атат бизди. Пока талкалай эле камера. А?